Рахмат, мен ушул так Рада Мураталинин суроосуна жоопту алайлы. Ким төлөйт? Ошол камсыздандырууну ким төлөйт? Альтернатива служба Мамлекет төлөйт, мамлекет төлөйт, туурабы? Бюджетте каралган. То есть аскер кызмат тиги солдаттан эч кандай төлөм болбойт. Төлөм болбойт. Альтернативалык кызмат кылып атат азыр. Ошолордун контрактыбыз башкасы таасир этип өтпөйбү бул? Суммасы көбөйүп кетиши мүмкүн, азайып кетиши мүмкүн. Альтернатив кызмат боюнча дейсизби? Ооба. Алар бүгүн канча төлөйт? Канчадан? 18 миңден төлөйт. Ошол көбөйүп кетишине таасир береби, бербейби? Жок. Рахмат. Биздин көрсөтүлгөн бюджетке эч кандай зыян жок. Рахмат. Марат теги Фомстан. Калиев мырзага. Марат Темирбекович. Сиздер көзөмөлгө ала аласыздарбы ушул төлөмүн? Анан кийин эми эгерде аскер ооруп калса, башка болсо ооруканада дарылануу жактарын. Ал эми сиздердин милдетиңиздер кирип калат да. Урматтуу Мирлан Исакбекович, система, которую предлагает Министерство обороны, оно относится к выплатам страховых сумм в случае получения физического увечья. Обязательно медицинское страхование предполагает оплата медицинских услуг в случае, если они поступают в медицинские учреждения. Поэтому я вот могу озвучить, что за 2017 год нами выплачено 6,6 миллионов сомов за лечение военнослужащих. Порядка 1300 военнослужащих было пролечено в стационарах нашей республики. И на первичном уровне обслуживания на ПМСП 613 тысяч сомов было профинансировано в Центре семейной медицины. То есть уже идет, да, как бы? Военнослужащие у нас застрахованы по обязательному медицинскому страхованию с 2003 года в законе об обязательном медицинском страховании граждан Кыргызской республики. И есть категории, в том числе дети, пенсионеры и военнослужащие. И есть еще ряд других. Военнослужащие входят в эти категории, застрахованные государством. Рахмат, рахмат, түшүндүм.